Саламатсызбы азаттыктын угарманы жана көрөрманы. Эфирде азаттыктын 2-1 эксклюзив маеги. Бул жолку коногубуз жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев. Дастан мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы. Кош келдиңиз, Дастан мырза. Рахмат. Бизге албетте азыр парламенттик шайлоо камалгалар көрүп аткан үчүн ушул темадан баштайт окшойбуз. Сурообузду сиз биз билгенден парламенттик шайлоого талапкер катары катышуудан баш тарттыңыз өз каалооңуз менен. Туура. Кандайдыр бир таасирдүү, бир ыңгайлуу орун берилбей калган үчүн болдубу, же болбосо каражатка байланыштуу болдубу? Чындыгында бир топ эле себептер бар. Эми план болгон, ушундай шайлоого катышканга даярданган. Бирок тилекке каршы болбой калды. Эми бул жерде биринчиден даже акча эмес. Эң биринчи шарттары мага жаккан жок. Ачык эле айтсам, мен бир мындай чоң партия менен сүйлөштүм. Алардын шарттары мен өтмөкмүн, бирок кандай депутат келечекте болом деп ушундай өзүмө суроомду бердим да. Анан чынында алардын шарттарды карасам, андай мени иштей албайт экен. Кандай шарт? Эми ачык эле мындай айтсак, мен как раз кече эле ошол боюнча видео тасманы жаздырдым. Мен партиялардын аталышын айтпай эле коеюн. Себеби бул бир топ эле чоң партияларда азыр ушундай болуп атат. Бул жумшак рейтинг. Бирок бул туура эле. Мен даже ошол макулмун. Мен өлө мен добушту ала алам. Добушту алып келе алам партияга. Бирок ошол эле кезде азыр партиялар кичине акылдуу болуп калбады. Партиялардын бостору. Алар айтып атышат, сен арызды жазып коесуң. Сразу мисалы фракциядан чыгуу боюнча. Чыгуу боюнча. И ошондо мисалы мен депутат болдум. Мейли, мен добуштарды алып келдим, партия көрдү. Мейли, сен депутат болосуң. Бирок мен бирдеменин туура эмес айтып алсам, дароо же партиянын лидердин манайын сурап алсам, эртең менен алмага тарынса, алма мени любой күндө кетирсе болот. Жакшы учурашпасаңыз, э? Ооба, ооба. Ошондуктан эми көрсөңүз, бул жерде бир топ эле партиялар ушундай кылып атышат. Демек, азыр бардык талапкерлер ошондой кол тамга кат жазып беришкен милдеттүү түрдө. Туура. Бирок бул мыйзамсыз да? Мыйзамсыз деп ушундай айтууга кичине туура келбейт, себеби юридикалык аларда тилди билип алышты. Бул заранее мындай жазасың да. Анын жөнүндө сейфке коюп коюшат, жөн эле датаны, жылды коюп коюшат. Бирок ал иштебей калышы мүмкүн да? Азыр кичине башкача, азыр кылып атышат да. Фракция мисалы, сен фракция өзүң арызды жазсаң, анда да, анда мандат тапшырыш керек. Мандат кетет. И тем более бул жерде БШКнын даже уруксаты сурабаш керек да. Сурабай эле кылса болот да аны. Бир белгилүү эле партиялар ушул ыкманы колдонуп жатабы же бардык партиялар ушул ыкманы колдонуп жатабы? Жок, бардык эмес, бардык эмес. Бар эмес, баары кыла албайт, анын себеби баарына андай тажрыйба дагы жок да. Анан өзүңүз ойлонсоңуз, депутаттар кандай болот? Жумшак депутаттар болот. Калаган кандай тапшырманы берсе ошону аткарыш милдет болот. Да, негизи партияны угуш керек. Бизде ушундай кылмайынча партийный институт эч качан бизде курулуш болбойт. Мен макул, бирок конституция хотя бы ушул жерде биз жазыш керекпиз ушул процедураларды толуктап. А мындай биз келечекте өзүбүз эле көрөбүз. Бул депутаттар орусча айтканда машина голосования, для голосования болуп калышат да. Жөн эле кнопканы басуу. Демек, азыртадан эле парламенттин азуусу жок, парламент болушуна шарттар бар экен да. Мисалы, сиз айтып жаткан партия бул ири партия, бийликке жакын партия деп айтсак болобу? Эми бийликке жакын деп айтса болобу? Себеби бийлик эми ким бул бийлик? Бийлик өзү эле парламент өзү эле бийлик да. Президент же президентке жакын азыркы учурда. Эми билбейм, президентке керекпи ушул, керек эмес, бирок ушундай айтса болот. Партиялар, чоң партияларды мен ушундай айтып атам да. Чоң бул каржы жактан. Чоң партиялар деп айтканда сиз кандай дейбиз? Азыр 16 партия келип атса, эгер карылуу партия десек, ошо канча пайызы карылуу партиялар деп эсептейсиз сиз, мисалы 16 партия? Күчтүү партиябы? Канча пайызын түзөт 16 партиянын? Эгер дүгүнөн айтсак?
33%. 30% түзөт э. Анан каржыга байланыштуу албетте деп атасыз. Көйүнчө жана алдыда тургандар канчалык интеллектуалдык потенциалы, саясий, көрөгүштүгү, салмагы жагына караганда көбүрөөк акчага көз каранды болуп анан кабыл алып атышат да партиялар. Ошондой түшүнсөк болот. Эми бул жерде 300-500 000 долларга чейин жетет деп бир мурдараган. Жок, партиялар өзүлөр заложник болуп атпайбы? Бул демократиялык системада чындыгында шайлоого катышам десең президенттин талапкер болосун, президентке талапкер болосун бу же парламентке партия чыгабы, шайлоого катышканга акча керек. Ошол эле пиар, ошол эле массалык маалымат каражаттарга, агитаторлорго бир топ эле чыгашалар бар да. Аны бирок каржылаш керек да. Эми бул жерде мен күнөлөбөйм партияларды. Бул действительно ошого барганга туура келип атат да. Себеби акча керек. Өтө көп акча керек. Мына биз көрүп атабыз, только шайлоо фонддон биз мындай расмий түрүндө карасак, кээ партиялар уже 100 миллион сомдон тегерегинде кетиришти. Бирок албетте акча керек бийликке барыш үчүн, парламентке барыш үчүн, бирок мамлекеттеги абал, мамлекеттин алдыга жылуусу, мамлекеттеги реформалар деген дагы нерсе турат да. Парламенттин сапаты, мамлекеттик кызыкчылык деген. Анан ушинтип эле актап кайсы бир деңгээлде ошо акчаң жок болсо депутаттыкка бара албайсың деген көз караштын өзү канчалык туура? Кайсы өлкөнү албасак ушундай суроону берсе болот. Себеби каалайбызбы, каалабайбызбы, эми ушундай болуп калды. Кээ ар бир өлкөдө ушундай мисалы акчасыз келиш мүмкүн. Да, мисалы өтө таланттуу болсо, же мисалы партиялар менен жакшы сүйлөшсө, байланыш болсо, же бирдеме жакшы добушту таап алган киши болсо, анда популярдуу болсо. Да, популярдуу болсо. Буга чейинки эки жолку шайлоодо сиз акча көрдүңүзбү? Жок. Ал учурда абал башкача беле, же ал учурдагы сиз кошкон партиялардын көз карашы башкача беле. Мисалы 2010-жу жылда мен Арнамыз партия менен шайлоого катыштым. Мени эч ким даже билбечү ошол учурда. Вот, мен акчаны берген жокмун. Мисалы Арнамыз партиясына вот. Келген кезде. СДПК партияны алсак 2015-жылда мен ачык эле айтсам, мен билбейм ким каржылады, бирок сурасам көбүнчө талапкерлер даже акчаны берген жок. Көбүнчө. Азыр СДПКда 38 мандат болсо, 38-тен менимче 10 эле 15 эле киши каржылады да. Кандай деп ойлойсуз? Мисалы үчүн сиздин жана партиялар жөнүндө айтып калбадык да. Сиз мисалы үчүн Арнамыз аркылуу келдиңиз, андан кийин СДПК аркылуу келдиңиз. Бул жолу да башка партия менен сүйлөшкөм деп айтып атасыз. Негизи эле саясий миграция деген термин пайда болду да жаңы. Кандай партиялардан партияга секирүү саясатчыларды муну сиз кандай баалап, кандай чечмелеп атасыз? Эми ачык эле айтыш керек, бул жерде ачык эле айтпайлы, бизде партийный институт жок болуп атпайбы? Бизде мындай туруктуулуу ушундай партиялар жок да. Партиянын акчасы болсо ал шайлоого катышат. Жок болсо эми мисалы партияда акча жок болсо мен дагы үйдө отурбаш керекмин. Мен дагы, конечно, жөн эле отурбайм, мен башка партиялар менен сүйлөшөм да. Тилекке каршы бизде партиялар бул көбүнчө юридикалык жактар. Мисалы көрүп атасыңар, азыр 16 партия шайлоого катышып атат. Ар бир партия ушу эле мына жакында эле программаны жазган. Эч ким даже анализ жазган жок ушул программаны. Болобу, аткаралабы, аткаралбайбы. Программага даже керек болсо партиялар көңүлдү бурбай жатышат. Себеби кээ бир даже мындай тамашада айтып атышат да, салыкты түшүрөбүз, бирок ошол эле кезде пособияны көтөрөбүз деп. Кайсы акча көтөрөтүн? Карама каршы. Демек сиздин көз карашыңызда кийинки парламенттин сапаттык курамы кандай болот? Эгер жана сиз айткан принциптер менен шайланып келе турган болсо, бийликке көз каранды, президенттик аппарат дейлчи, же президент өкмөткө көз каранды, кайсы бир адамдардын айтканынан чыкпаган парламент келе атабы? Бул жерде мындай болот. Президентке баш ийбей, бул жерде партийный босторго баш ийип калышы мүмкүн депутаттар. Себеби туура эмес айтып салса, же мыйзамга туура эмес басып салса, анда, конечно, кичине проблема болушу мүмкүн. Ошондуктан депутаттар эми мен каалайт элем күчтүү парламент болсун. Бизге эле жакшы да, өлкөбүзгө жакшы болот. Бирок менимче 23-жылга чейин конституцияга өзгөрүүлөр болот. Өзгөрүүлөр кандай болот? Себеби 23-жылда биз билебиз президенттик шайлоо. Бир азыр чоң партия келатат, анын лидерге
коопсуздук керек. Ошол киши өзүнө же талап президенттин талапкери даярдайт. Же парламенттик системаны, мисалы ошол депутаттык кыскартуу кылабыз деп, парламенттик системаны колдой. Вот. Себеби ал дагы түшүнүп калды, акчаны эле берсең партия өтүп кетет экен. Ачыгыраак эле айталы, мисалы сиз ошо буга чейин айтпадыңызбы, парламенттик шайлоодон кийин эгер өтүп кала турган болсо, Мекеним Кыргызстан партиясы башкаруу системасы. Ачык эле айтып атпайбы, ошо партия ошо партия ачык эле айтып атпайбы. Биз келгенде ошол эле күндөн баштап биз референдум кылабыз деп. Конституцияга өзгөртүүлөрдү кылабыз. Бирок эң биринчи шылтоо бул депутаттарды эки эсе кыскартуу, то есть 60 депутат кылабыз. Элге өтө жагат бул маселечи. Өтө жагат. Себеби депутаттарды өтө жаман көрүшөт да, ачык эле айтсак. Ошондуктан эл колдош мүмкүн, бирок ошол ичинде өзгөрүүлөрдүн ичинде кандай поправкалар, кандай нормалар болот? Азырынча белгисиз. Менимче 23-жыл боюнча дагы коопсуздук ошол Мекеним Кыргызстан финансисттин коопсуздугу боюнча болот да. Финансисти деп Матраимовдор бүлөсүн айтып, ачык эле айталы, эффективдүү башкаруу эмес, өз коопсуздуктагы мотивтен улам ушундай өзгөрүүлөр болушу мүмкүн деген пикирде экенсиз да. Туура. Президенттик башкаруу болуу мүмкүнчүлүгү канчалык? Чындыгында биз дагы тандаш керекпиз. Бизге же парламенттик, же парламент күчтүү керек, же президент күчтүү керек. Менимче Сооронбай Шарипович Жээнбеков өзү айткан, мен мындай өзүмдүн бийликти күчөтүүгө барбайм. Экинчиден парламенттик системаны колдойм деп дайыма эле айтып атат. Менимче парламенттик системага биз барабыз. Сиз жана азыр элге мисалы ушу аз депутаттар болгон жагат, себеби эл парламентти жаман көрөт дегендей көз карашты айтып атпайсызбы? Эмне себеп болуп атат? Айрыкча ушул акыркы сиз азыр мүчө болуп турган парламентти эмнеге жаман көрөт? Чынында эле жек көрүндү болуп калды. Бул нормальный процесс. Себеби парламент эң ачык иштеген мамлекеттик орган. Мен керек болсо парламентте иштебесем дагы мен ушундай айтам. Себеби мисалы сиз азыр отуруп алып комитетте кандай маселени талкуулады карасаңар болот, отурумда кандай мыйзамдарды талкуулоо болуп атат, ким кандай сүйлөдү, бүт баарын көрсөңүз болот да. Кээ бирде кичинекей маселелерди жаап атышат, бирок чындыгында андай бизде ачык иштеген мамлекеттик орган жок. Ошондуктан депутаттар кээ бир туура эмес айтып калат, кээ бир эмоция берилип, биз эми робот эмеспиз. Туура айтып атасыз, анда маселе жок. Дастан мырза, сиз биринчи эле жолу депутат болгон жоксуз да. Мисалы 5-чи чакырылыштагы парламенттин кадыры, аларга берилген тыштан баага караганда азыркы парламентке берилген баа төмөн болуп атпайбы? Дайыма андай болгон эмес да. Мисалы биз алсак 3-4 чакырылышта биз только телевизордон эле көрчүк отурумдарды. Азыр керек болсо каалаганча интернеттен тияктан бияктан маалыматты алсаң болот, кызыктуу болсо. Бул бир ачыктыгы, экинчиден болсо эми биз көрдүк да, мен айткандай акчалуу системада ар кандай кишилер келиши мүмкүн депутаттыкка. Саясий деңгээлин кандай баалайсыз сиз? Мисалы үчүн канчалык ошо айтылып аткан сындар жүйөлүү да? Ойлойм, эл жөнүндө айтпайт аны. Себеби действительно биз бир топ эле катачылыктарды кетирдик. Ошол эле пандемия учурунда дайыма мен конечно айткам, бирок бул жерде мындай болуп калат да, өзүн как будто батыр сыяктуу деп. Бирок чындыгында эми отурум болбой калды июлда. Биз бир топ эле маалыматтуу мындай согуштан утулдук. Негизи июль айында биз жумушка чыксак хотя бы онлайн режимде, эл ушуну көрсө хотя бы андай маанай болмок эмес да. Ошол эле учурда парламенттин принципиалдуу маселелери боюнча өз таламын коргой албай, мындай баш ийме, абдан бир элпек болгондугу дагы ушул бааларга жол ачкан жокпу? Мисалы абдан көп маселелер боюнча өзүнүн принципиалдуулугун көрсөтө алган жок да. Биз Борбор Азияда жашап атабыз. Бизде менталитетте каалайбызбы, каалабайбызбы көбүнчө элдердин бар. Бизде кан бар. Даже ал айтпаса дагы биз билебиз, президент бар да мисалы. Кээ партиялардын лидерлери айтышат, биз мамлекетти
колдош керекпиз. Мамлекет дегенде бул бир кишини угуш керекпиз. Ошондуктан мен ойлойм, келечекте дагы конституция биз пока өзгөртүүлөрдү киргизбесек, ушундай эле боло берет да. Себеби эми президент даже керде айтпай эле, президенттин аппаратында мен дагы аны ачык эле айткам, бир жолу ушундай менде дагы окуя болгон. Аппараттын кызматкерлери чуркап мен мыйзам долбоорго кичине агитация кылышкан, терс агитацияны кылышкан, үгүттөрдү алып ашкан да депутаттардын арасында. Депутаттар бул жөнөкөй маселе болгон, вообще жөнөкөй саясатка тийиштүү эмес да, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга тийиштүү болгон да. Жакшы, өтө маанилүү мыйзам долбоору болчу, бирок ошол чуркап үгүт компанияны алып ашкан. Бул президент аны айткан эмес. Аны даже керек болсо уруксатты берген жок, аларга ушундай кылгыла деп тапшырманы берген жок. Вот керде ушундай болуп калат да. Кандай деп ойлойсуз? Сиз мисалы үчүн парламентте азыр бир ай баягы шайлоочулар менен иштейбиз деп кетишти, аймактарда иштейбиз деген шылтоо менен кетишти. Иш жүзүндө эми ал белгилүү нерсе. Жок, шылтоо менен эмес. Бул жерде мындай туура түшүнүш керек. Мисалы азыр 84 депутат бизде шайлоого катышып атышат. Мисалы алар азыр ар бир трибунаны талашса, айтса катуураак мындай аларга бекер эле экинчи жагы компания болуп калат да. Бул кичине теңсиздик болуп калат да. Башка партиялар, мисалы кээ бир партияларда депутаттар жок да. Айтыш мүмкүн да, эмнеге силер буларга трибунаны бересиңер, а бизге бербейсиңер? Эми конституциялык мыйзамда так эле жазылган. Шайлоо компанияда ар бирине тең ушундай. Бул нормалдуу эле көрүнүш деп ойлойсуз. Нормалдуу көрүнүш деп эсептейсиз. Мен сурайын деп атканым, азыр жана айтпадыңыз, өтө маалымат айдыгында утулдук, себеби пандемия убагында пассивдүү болуп калды парламент деп. Бирок жана сиз айтып атасыз, 84 депутат кайра шайлоого баратат деп. Анан канча процент экенин ким билет? Бирок ошол пандемияга байланышкан жоопкерчилик болобу? Азыркы парламентте, кийинки парламентте кандай жоопкерчилик ала алат? Билесиз да, эл биздин элибиз боорукердүү. Кээ бир нерселерди бат эле унутат экен. Бирок эми бул канчалык нормалдуу? Биз баягы институционалдык эс тутум, жеке эс тутум аз деп эле анан улам аталарды кайталап анан баа бербесе болобу? Конечно, албетте шайлоо жыйынтыгын биз көрөбүз, бирок нормалдуу эмес болсо анда алар утулуш керек. Туурабы? Бирок биз менимче 30-40 депутат ушундай эле парламентке кирет. Мурунку чакырылышта. Мурунку чакырылышта. Биз жанынан бери президент жөнүндө, президенттин бийлиги, парламенттин позициясы жөнүндө кылып калбадык. Мына жакында эле ошол Азаттыктын программаларынын биринде сиздин мурунку коллегаңыз, экс-депутат Бактыбек Алмаматов, президент Жээнбеков бийликти узурпациялоого бара жатат. Учурдагы коррупцияга каршы күрөш, сот реформасы жана башкалар бул имитация болуп калды деп айтып чыкты. Сиздин көз карашыңыз кандай? Менин көз карашым мындай. Узурпация жок. Эгерде парламент өзү өтө жумшак болуп калат да, өзү эле. Өзү эле чуркап барып атабы? Өзү эле. Мен айтып атам го, биз борбордук Азияда жашап атабыз. Биздин менталитет ушундай. Бирок менталитетке түртүп коюп эле баарын. Эми мындай да, эгер лидерлер өзүлөр мисалы барып кеңешти сурайт. Өзүлөр. Ошо өтө көнүп калдык да. Ошондуктан эми бул жерде президент эле күнөөлүү эмес да. Кандай дейсиз? Мурда албетте ал айтпайт да депутаттарга, депутаттар силер мага каршы иштегиле деп айтпайт да. Бул туура эмес болот да. Ал сөзсүз бир саясатты айтат, мисалы ошол эле санариптештирүү. Мурда мисалы үчүн Атамбаевдин убагында Атамбаевдин аппараты толугу менен парламент өзү эмес, керек болсо аппаратында кызматкерлер башкарат деп айтышчу эле да. Сиздин азыркы сөзүңүзгө караганда президент бул парламентте эч кандай кирилишкен жок деп айткыңыз келет. Ушуну так кесе айта аласызбы? Президент администрациянын тиешеси болгон жок, парламент өз арабасын өзү сокту. Эгер чечимдерди кабыл алса же албаса, ал өзүнүн үйүн гана. Давайте мен эки мисалды келтирип кетсем. Кайсы депутаттарга президенттин аппаратынан чалабы чалбайбы, мен аны билбейм. Сизге чалбайбы? Бирок мага чалган эмес. Мисалы ошол эле
фейк маалымат жөндө мыйзам долбоору болбоду манипуляция болчу ушул боюнча эч ким чалган эмес калагынча добушту берер бүт бар эле айтышты проблем жок да мен билбейм бирок мүмкүн чалышты мен аны менде андай маалымат жок бирок 2016 жылда мисалы ошол эле кумтордун мөнгүлөр боюнча добуш бергенде чалышкан бирок мен каршы бердим добушту бирок ошол учурда чалбаса дагы мисалы түздөн түз айтпаса дагы кайсы бир сураныч аркылуу соодалашуу аркылуу кадрдык маселелер аркылуу басым кылуу таасир этүү деген нерсе барбы мүмкүн башкалар менен болуп атат бирок мен менен мен ушундай болсо мен ачык эле айтмакмын ачык эле айтмакмын мисалы ошол эле президенттин аппаратынын кызматкерлери киришкенде мен ачык эле айтып атам аны отурум деле чыгып алып эле айтып атам аны микрофонго коркпой эле уялбай эле себеби аны айтыш керек кээ бирде даже президент билбейт да биз мына Атамбаев кеткенден кийин сурасак силер эмнеге ушундай тапшырманы бергенсиң мен берген жокмун деп атпайбы мен даже билген эмесмин деп атпайбы ошондуктан мен азыр ачык эле айтып атам бүгүнкү күндө бирок ошол эле кезде мен мындай да кээ бир депутаттардын ар кандай болушу мүмкүн да кээ бир мыйзамсыз иштерди мүмкүн мурун кылышкан мүмкүн алардын иштерди УКМК билет ошондуктан кээ бир депутаттар көп нерсени айта албай жүрүшөт көз каранды абалында көп айта албай жүрүшөт да ушундай депутаттар бар бизде демек эгер азыркы парламенттин курамын атай турган болсок мисалы ошол эле жана сиз айтып аткан талаштуу мыйзамдарга добуш бере келгенде 10-10 чакты эле депутат каршы бергенге батынышат да демек парламенттин 80-90% өзүнүн позициялары же президентти колдойт же болбосо ошол сыяктуу кайрымакка илинип калган деп айтсак болот экен мен андай айта албайм себеби ошол эле манипуляциялоо жөнүндө мыйзамды алсак мен ачык эле сурагам депутаттардан башка коллегалардан силерге бирөө ушуну айттыбы колдогуло деп жок кээ бир депутаттар өтө ачык эле ишенишет мындай фейк маалыматтар менен мындай күрөш керек соттош керек мындай тиндей кылыш керек кээде мага дагы ушундай көрүнөт бирөө айткандай добушту беришет да а кээде депутаттар ушундай эле окубай эле келип коллегалардан кечиримди сурайм бирок ушундай мага дайыма эле келип сурашат да кайсы мыйзам долбоорго добушту бердик деп жоопкерчиликсиз ооба азыркы кайра эле ушул алдыдагы шайлоо тууралуу суроо бергим келип атат да мисалы үчүн сиз эми жана айткандай ушу бир нече жолу катыштыңыз талапкер катары бул жолу байкоочу болуп турасыз да байкоочу саясатчысыз байтор а бүгүнкү учурда кандай мыйзам бузулаарын байкап атасыз мисалы үчүн азыр көбүнчө форма 2-ге байланышкан административдик ресурска байланышкан добуш сатууга байланышкан нерселерди айтып атышат сиз канчалык ушунун таасирин сезип атасыз жыйынтыгынан форма 2 менен бирдемени туура мен туура эле түшүнүп атам мыйзамсыз иштерди кылып атышат себеби форма 2-ни жаздырыш үчүн шайлоочуларды ар кандай айылдардан алып келишет шаарга шаардан айылга алып барышат стимул болуш керек жөн эле шайлоочу өзү мындай жөнөкөй барбайт ачык элечи керек болсо даже шайлоого барбайт катышпайт даже акча же акча же бир бейлек же бир мындай убада бир вот ушундай болушу мүмкүн бул форма 2-1 экинчиден мурун мындай болчу да бизде действительно нонсенс азыр кичине болуп атат да 2015 жылда СДПКга дайыма эле айтышкан административдик ресурс менен колдонуп эле жүрөт деп бир партияга ушундай сөздөр айтылган азыр 2-3 партияга ушундай сөз айтылып атат бир партияга эмес 2-3 партияга мен билбейм кантип бөлүп атышат ушул административдик ресурс эффективдүү болобу болбойбу анын чындыгында жыйынтыгы көрсөтөт да вот бул эки эми үчүнчүдөн биз көрүп атабыз азыр мыйзамсыз жерде жарнаманы чыгарышат эми бирок бул жерде шашылыш түрүндө башталып кээ бир команданы даже түзө албай пиарщиктер жакшы мындай таба албай ушундай проблемалар болуп атат да бир топ эле мыйзам бузуулар болуп атат эми ошону кантип мындай бир жазалоо механизмдери барбы салыштырып мисалы үчүн жай турмуш менен шайлоо убагында эмне үчүн шайлоо убагында 1000 киши келет дагы жай турмушта 10 киши келет деп салыштыруу аркылуу кандайдыр кантип жокко чыгара алабыз жокко биз бул жерде
чыгара албай, себеби мындай сурамжылоону кылсак алар айтышат, биз өзүбүз эле келдик деп. Бул жерде эки тарап кызыкчылыктар бар да. Андай болгондо шайлоочунун шайлоочунун жоопкерчилиги. Шайлоочу бүгүнкү шайлоочуга сиз кандай баа бересиз? Дагы эле жетиштүүчү депутат мында. Жарандарга азыр мындай баа коюш кичине туура эмес болуп калат го. Коомдук ишмер болгондо айта алам да. Бирок өзү туура эмес, өтө туура эмес. Бирок мен кээ шайлоочуларды билем. Аларга айтышат, эй, мага баары бир кайсы партия келет. Акчаны берсе мен барам тигиге, бербесе анда вообще барбайм. Ушундайлар көп, чындыгына көп ушундай. Мен мисалы үчүн ушул эле депутаттар, ушул эле тарапкерлер ушул эле. Мен мындай түшүндүм. Саясий элита күнү эле эмеспи? Мен мындай түшүндүм да. Ушундай система боло берет. Пока биз экономиканы көтөрмөнчө ушундай боло берет. Бизде ар бир жаран кичине мындай орто жашаганда, орто деңгээлде жашаганда, анда да бул кетиши мүмкүн бул өзү эле. Мындай жакырчылык болгон мамлекетте добуш сатылат. Акчанын формула бул. Сиз айтып калбаңызбы, бүгүнкү күндө административдик ресурс 3 партияга иштеп атат депчи. 3-4. Мен ушундай угуп атам, себеби мен каяктан ушуну билип атам. Мен партиялардан эмес, мен мугалимдерден, дарыгерлерден алар мага жазышат. Ошол эле Facebook, Instagram, ошол эле телефон менен чалып WhatsApp'ка жазышат. И мен өзүм таң калып атам. Кантип 3 партия ошолорду колдонуп жүрүшөт? Ошол бул 3-4 партиянын ушунтуу административдик ресурс, бийликти мындай сүрөсү менен дейилчи, колдоосу менен парламентке алып келүү азыркы бийликтин стратегиясыбы же болбосо бийликте чечим кабыл алуучу бир чекит жок болгондуктан, бир борбор жок болгондуктан мындай табигый түрдө 3-4 партия чыгып калдыбы? Бул жерде мындай 2015 жылдан баштап 5 жыл ичинде ар бир партия, азыр көбүнчө жаңы партиялар, бирок да талапкерлер ошол эле өзүнүн кадрларды коюшкан. Керек болсо там мектептин даже директорлорду коюшкан. Ооба. Вот ошол директорлор эми алар карыз болуп калабы мындай моралдык жактан. Алар иштеп берет. Иштеп атышат да, жардам берет. А бирок кээ коркуу эле кылып атышат. Себеби да президент айтып атат. Административдик ресурс менен пайдаланууга болбойт деп ушундай дайыма эле айтат да. Бирок чындыгында директор билет, азыр барып президентке арызды жазса эле изилдөө болот. Изилдөөнүн жыйынтыгы директор өзү күнөөлүү болуп калат да. А сиз ошол президенттин таза шайлоо өткөрөм деген убадасына ишенесизби? Мындай канчалык деңгээлде ал президент ошого ишенип атарып жатат. Менимче президентте калуу бар ушундай. Бирок реалдуу биз алсак, президентке айтпай эле көбүнчө дайыма эле ошол административдик ресурс менен колдонуп эле жүрөт. Да ошол эле өкмөттө иштеп аткандар, ошол эле депутаттар, ошол эле жергиликтүү органдардын деңгээлинде бүт бары билишет. Мен азыр ачыкка чыгарсам мени эртең жумуштан кетиришет. Бүгүн болбосо анда шайлоодон кийин кетиришет. Бүт бары билет. Бирде мен айтсаң эле эртең эле башка иш менен даже күнөөлүү болушу мүмкүн. Дастан мырза, кечирим сурайм. Мына Кыргызстандын эгемендигинин 30 жылдыгында 2 жолу инкылап болду. 5-чи президент иштеп атат. Бирок дал ушундай шылтоолор айтылат да, президент жакшы, президент билбей калыптыр, айланасындагылар жазап келатат. Мен айтпайм. А бул жолу да ошондой дойду, ойдосузбу? Жок, жок. Президент менимче бүт баарын билет, угуп атат, маалыматты ар кандай адамдардан алып атат, не только президенттин аппаратынан. Менимче анын ушундай маалыматты берген кишилер көп эле. Бирок бул жерде мындай да, президент да ал, мен айтып атпаймынбы, айтып атат ал. Тапшырманы даже берип атат. Бирок аткаруучулар алар башка иштерди кылып атышат. Эмне үчүн? Таасири жокпу? Себеби билишет да, ошол система көнүштү да. Көнүштү да. Президент эмнеге алмаштыра албайт ал адамдарды? Ошо өзүнүн тапшырмасын аткарбай аткан адамдарды. Аны президентке суроону бериш керек. Дастан мырза, дагы бир маселе, эми азыр жаштар келатат, э? Быйыл айрыкча жаштар өзгөчө бир
фаворит сыяктуу да болушат, ар кандай сындар айтылып атат, албетте жаштарды алдыга салып коюшту, аны муну деген. Бирок баарыбир жоон топ жаштар келип атат, ар бир партияда бар. Мамлекеттик жоопкерчиликти алууга даяр жаштар келип атат деп биз баалай алабызбы? Негизи парламентте ар кандай социалдык категориядан депутаттар болуш керек, жаштардан ар кандай. Бирок ошол эле кезде мага жаштардын бир мындай үгүт жакпай жатат да, эскилерди жок кылыш керек. Эски дегенде кээ тажрыйбалуу кишилер бар, коррупцияга аралашпай иштегендер бар. Тажрыйба болбосо, бул жаштар чыныгында керек болсо, мына кече эле биз дебаттарды көрдүк, алар даже мамлекеттин туруктуулугун билбейт да, структураны билбейт, түзүлүшүн билбейт. Кээ нерсе мындай жөнөкөй нерселерди билбейт. Кээ партияларда мындай жөн эле для формы мындай аларды киргизишкен. Жөн эле тизмеде болсун деп квота бар да, жаштардын квота. Бирок билимдүү жаштар бар. Аларды колдош керекпиз биз. Бирок ошол эле кезде жаштар дагы унутпаш керек, тажрыйбалуу кишилер керек аларга. Албетте. Сиз мисалы жөнүндө даже сиздин жумушту алсак, азыр жаш эле журналист келип алса, жакшы интервьюну алып бара албайт да, туурабы? Сразу мындай. Бирөө үйрөтүш керек, бирөө наставник болуш керек. Сөз бар эмеспи, жалаң жаштар келсе комедия, жалаң карылар келсе трагедия деп. Туура. Келерки парламентке курамына келгенде кандай өксүктөрдү белгилейт элеңиз? Мисалы, эмнелерди оңдош керек деп эсептейсиз? Мындай принципиалдуу. Принципиалдуу? Кайсы катачылыктарды оңдошу керек болот келерки парламентте? Биринчиден, жаңы парламент келгенде ал сөзсүз экономикадан башташ керек. Биринчи премьер-министрди ошол эле бир партиянын лидерди кылса жакшы болот эле. Жоопкерчилик. Да, жоопкерчилик бирөө алса жакшы болот эле. Себеби мына биз көрүп атабыз, 5-6 чакырылышта премьер-министрлер даже шайлоо катышпагандар, жөн эле парашютисттер келген да, мындай ачык эле айтсак. Мен ушундай эле ачык эле айтып атам, себеби алар шайлоого катышпай эле келген. Негизи премьер-министр шайлоодон катышып, УБА-дан берген киши келиш керек да. УБА-дан берип, а партия кантип программаны аткара алат? Только премьер-министрди дайындаш керек өзүндөн. Башкаларды укпай эле, эч кимди укпай эле, өзүнүн премьер-министрди дайындаш керек. Бул бир. Экинчиден, эң чоң проблема бул жумушсуздук. Бул проблеманы чечпесек, оппозицияда болгон кишилер өтө көп болуп калат. Даже терс, мындай конструктивдүү эмес ушундай оппозицияда көп кишилер болушу мүмкүн. Радикалдуу болушу мүмкүн. Себеби жумушсуздук ар кандай аракеттерге алып барышы мүмкүн да. Бул эң номер бир проблема бизде болот да. Пандемиядан кийин мына уже башталды жумушсуздук. Сиз өзүңүздүн позицияңызды кандай деп эсептейсиз? Бүгүнкү күндө бийликке карата оппозициядасызбы же бийликтин командасындасызбы? Мен оппозицияда эмесмин. Себеби кимде оппонент? Кимге оппонент болом? Президенттин саясатына? Жок, мен оппонент эмесмин. Мен андан көрө лучше кеңештерди берип, консультацияны берип, туура эмес болгону туура эмес айтам, бул туура эмес деп. Бирок мындай только президентке оппозиция болуш, менимче анда мен айтыш керекмин, кандай иштеш керек, эмнени кылыш керек, программаны өзүм чыгарыш керекмин да. Анда бул саясий атаандаштык болуш керек да. Мен азырынча мына даже шайлоого барбайм, пока коомдук ишмер катары иштей берем да. Же ошол эле бийликти колдоп эле жөн эле колдоп мен эмне кылам аны? Мисалы алар кээ каталарды кетирсе ачык эле айтыш керек да, анын ката болуп калды деп. Ката деп калдыңыз. Бүгүнкү күндө эми биз баарыбыздын тилегибиз Кыргызстан туура жолго түшүп, мындай буга чейинки каталардан сабак алуу да. А бүгүнкү күндө президенттин, өкмөттүн, президенттин дейличи, персоналдуу түрдө эң чоң катасы эмне болду да? Айрымдар айтып атпайбы? Коррупцияга каршы күрөш деп жарыялаганы менен айрым бир адамдарга карата батыл кадам мен ачык эле айта алам. Кээ кадр маселелер каталар болуп атат да. Кадрдан көп өтө көп зависит да. Кандай кадрларды биз дайындасак ушунча жумуш болот да.
Мисалы ачык эле айтсам, ушул эле элчиликтерди, мисалы ушул эле Бекназаров. Эми кантип биз бүт барыбыз билесиз. Мүмкүн ал башка жумушта иште алат, бирок элчилик жактан. Ошол эле өкмөттө менимче премьер-министр өзү прогрессивдүү, мен айта албайм мындай Боронов прогрессивдүү эмес. Бирок өзү мындай жоопкерчиликти алган киши керек да. Мындай так өйдө карабай, там эмне айтасыз, кандай кеңеш бересиз, эмне кылайынбы, ошону кылбайынбы деп ушундай киши эмес. Өзү эле жумушту алып барган. Аны президент тандадыбы Бороновду? Менимче президент дагы кеңешти берди. Эгер депутаттар сураган, сизди кайсы партия сунуштаган, ал жөнүндө айтты, мени көпчүлүк коалиция чыгарды деп. Да, формалдуу түрүндө коалициядан келет. Формалдуу түрүндө. Бирок чындыгында депутаттардын дагы желаниясы, каалоосу бар да, мен премьер-министр болом дегендер бар да, азаматтар ушундай бар, бирок алар айта албайт. Айта албайт да. А негизи ушундай болуш керек, парламенттен чыгыш керек, жоопкерчиликтүү киши. Да, бир мен ачык эле айтсам, бир мындай туруктулук үчүн президент менен премьер-министр атаандаштык болуш керек. Бир позицияны, бир саясатты алып баш керек. Бир линияны. Анда бири-бири менен талашып эле жүрсө, анда мамлекет эч качан өнүкпөйт да. Биз ушундай эле ар кандай комедияларды шоу эле көрүп эле жатып калабыз да анда. Андай болуш керек. Да, премьер-министр кеңеш керек сөзсүз президент менен. Бирок ошол эле өзү даже чечимдерди көрсөтүш керек да. Мына урматтуу президент. Да, ал биздин мамлекеттин башчысы. Бирок өзүнүн варианттарын, чечимдерди бериш керек да. Келерки парламентте ошол мыйзам премьерди тандоо боюнча, дайындоо боюнча мыйзам конституцияга ылайык иш кашат деп ишенсек болобу? Аны убакыт эле көрсөтөт. Аны мен айта албайм. Менимче азыр бир дагы партия айта элек, бизде премьер-министр ким? А негизи партия биринчиден премьер-министрди өкмөттүү көрсөтүш керек. Бизде министрлер мындай, бул талапкер, бул министр болот, бул талапкер, бул министр болот. Бул киши премьер-министр иште алат деп биз ишенебиз деп программаны чыгарат. Парламенттик өлкөдө негизи премьер-министр партиядан чыгыш керек. Шайлоо уткан партиядан чыгыш керек. Оппозициянын лидери дагы альтернативдүү премьер-министр катары туруш керек. Альтернативдүү өкмөттү айтыш керек. Мына бизде мындай өкмөт бар. Бизде альтернативдүү мындай программа бар. Бирок чындыгында биз экономикалык реалдуу ушундай программаны көрбөй жатабыз да. Дастан мырза, мына эми 10 жылдык депутаттык иш мердигиңиз аягына чыгып келатат. 20 күндөн кийин жаңы шайлоо болот. Андан ары сиз депутаттыкка талапкер болгон жоксуз. Өзүңүздүн депутаттык иш мердигиңизди кандай баалайсыз? Эми, конечно, эл аны баалайт. Мага мындай жаман айткан ушундай сөздөрдү мен аз эле уктум, ачык элечи. Бирок айрым митингдер болуп калып жүрөт. Мисалы, сиз ошол эле ошол эле митинг мен туура иштегенди көрсөттүмдар. Вот ошол митинг туура эле иштегенди көрсөттү. Себеби мен 2016 жылда барып алардын бир топ эле коррупция болгон эмени ачып кээ азыр каршы чыгып атышат. Алардын митингке чыккан кээ кишилер эки жерде жерлерди алып алып майыптуулугу менен пайдаланып кээрти экинчи батирди алып алып андай болуш керек да. Башка мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар бар да. Ошон үчүн көрсөтүш үчүн мага каршы болуп атышат да. Эми керек болсо менде бүт баары документалдуу бүт баары бар. Бирок массалык маалымат каражаттар журналисттер кээ бир түшүнбөй эле ойлоп атышат. Бул бүт баары мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар мага каршы чыккан. Жок, андай эмес. Бул 70-60 киши. Алардын арасында бир эже жүрөт. Ал анын байкеси соттолгон, анын кулак укпайт. Аны чыгар дейт мага. Мен кантип чыгарам? Ошого нааразы чыгып атат. Сиз 50-дөн ашык мыйзам иштеп чыктыңыз өзүңүз. Канчасы кабыл алынды? Тилекке каршы эми көпчүлүк кабыл албай калды да. Кээ четке кагылды, кээ дагы эле каралып атат. Биринчи окууда ошол эле мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын билим берүү инклюзивдик билим берүү боюнча. Бирок мен дайыма эле реалдуу керектүү мыйзам долбоорлорду сунуштайм. Депутат болбогондон кийин мындан аркы иш мердүүлүгүңүз кандай болот? Бул конкреттүү пландарды түздүңүзбү? Пландар бар. Аны убакыт көрсөтөт, пландар бар. Балким сунуштар да бардыр. Сунуштар түшкөн жок мага. Анда түшкөн жок. Бирок мен ушундай саясатта коомдук ишмер болом. Бирок мен ачык эле айтсам, мисалы мени чакырса,
мамлекеттик кызматка. Мен элге иштегенге даярмын да. Анан биздин маектин мындай салттуу суроосу бар. Келген конокторго сурайбыз. Биз азыр мамлекеттик кызматкерлердин декларациясы, мүлкү боюнча декларация болуп келипбай? Канча мүлкүңүз бар? Менде бир квартира бар. Ачык эле айтсам, мына азыр жумуш бүтүп атат. Мен азыр ойлоп атам, кичине айыл чарбадан кичине алик кылам деп. Себеби кичине акча керек да. Жашаш керек. Жакындарыңызда бизнес барбы? Жок, жакындардын бизнес андай жок. Мен азыр карызга алып, ошол жумушту аткарам деп атам. Урмат азыктын угарманы жана көрөрманы, биз менен бүгүн 2-1 маекте жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев болду. Аны менен азаттыктын журналисттери Бурулкан Сарыгулова жана Бакыт Асанов маектештик. Саламатта калыңыздар.